Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler, tuğandar. Bugün 12 May bolsa Jalabat şaharında jürebiz. Sizlerge kurs valyuta baalarını bilip, kançalık olganını bilip ötketeyin tuğandar. Sizler videobuzga aldından like knopkaңарды басып койсоңор, каналыбызга катталып алгандар, каналга катталып койгула тугандар. Азыр кирип политиктерден бааларын билип өтүп кетем тугандар. Мына тугандар, 12 май 2022 жылга курс валюта баалары обменниктерде доллар 83, евро 86, рубль 1 сом 10 тиын болуп калды тугандар. Рублебиз дагы кичине көтөрүлүп калды. 1 сом 10 тиындан берилип атат обменниктерде Жалабат шаарында. 12 майга карагач 1 сом 10 тиын болуп калды рублебиз туугандар. Мына акамга салам. Шынтип туугандар, видеобуз жаккан болсо, жакшы так маалымат алган болсоңор, видеого лайк кнопкаңарды аябай басып койгула. Каналыбызга катталбагандар, каналга катталып койсоңор, сиздерге шундай сонун видеолор тартып жүрөлүк туугандар.